Assalamu alaikum hatto test xabar YouTube kanalının görüşçüleri kutmandı okunuğunuz törmeden amansızlar ve bugün biz sizlerge test xabarın bol çıkarılışında jaңы budalıktan satıla turgan eki katar katar çek jalpı 6 sotuktan 12 sotuk çetilkesini tartıp körsötöbüz. Andıktan nazar salıңыздар sizlerge darekti toluk tüşündüre keteli. Eger de sizler Oş Özgön trasası tarafından kelgen bolsoңuздар anda Uçkun айылынан түз эле жогору карай чыксаңыздар бул жол менен бир 2 километрдей бери чыксаңыз ушул жаңы будалык айылына кирип келесиз. Тетиги 200 метрден кийин бурулуп кирип кетсеңиздер дагы болот жанагы сатыла турган дереке. Аз сиздерге бул тараптагы жолду көрсөтөйүн. Азыр мына тико бурулган көчө менен каналды бойлоп 6 көчө эсептеп барасыздар. 6-чы көчөдөн жогору бир 300 метрдей, 200-300 метрдей жогору жүрсөңүздөр жанагы дарекке жетесиздер. Демек урматтуу тургандар, сиздер Ош Алай тарап жол тарабынан дагы келсеңиздер болот. Андыктан Мадыдан ылдый түшүп, Чагыр айылы аркылуу ушул жерге келсеңиздер болот урматтуу тургандар. Жүрүңүздөр, жердин алдынан дагы жолугабыз. Толук маалымат ошол жерден беребиз. Урмат достор, жанагы сатыла турган чектин өзүнө дагы келип жеттик. Андыктан биз көрсөткөн жол менен келе атасыздарбы? Түз эле жанагы каналды бойлоп келсеңиздер, андан 6-чы көчөнү карай бурласыз. Көрдүңүздөрбү? 6-чы көчөгө бурулуп түз келсеңиздер, бул жердеги курулуштардан кийин бош жаткан жерлерди жолуктурасыз. Андан өтүп эле мунул үйдү болжолдоп келе бересиз. Пескоблоктор менен тосулган ушул жер, андан сырткары муну жер дагы сатка коюлду. Эки чек ээсинин жанында турат. Азыр сиздерге бүт маалыматтарды өзү бермекчи. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Ушул жерде бир эки чек бар эле, ошону сатыш керек болуп атат. Саткан себеби ошо акча керек болуп атат бизге, зарыл акча керек болуп ошодон сатып атабыз. Демек чек аралары такталганбы? Бул жердин чек аралары такталган, кызыл китеби бар экөөнүн теңчи. Если алам деген адамдар болсо, жер адресин алып келип, ал жак бул жактарын өлчөп, тактап туруп, анан кийин эсептешип алабыз да ал жагын. Түшүнүктүү. Демек бул жериңиз бир чек 6 сотук. Ооба. Андан ылдыйкы жери дагы 6 сотук. Жалпы 12 сотук. Эгерде кардарлар 12 сотукту бир сатасыңбы дей турган болсо, бир сатасызбы же бөлүп 6 сотуктан сатасызбы? Кардалдын көтөрүшүнө карап 6 сотуктан да сата берем. Мага ушу акчасы келишсе болду. Акчасын канча дейсиз? Өзү негизи 12 сотукту бир алып туруп, бир адам алса өзү жакшы болот эле. Эми клиентке карап туруп сата беребиз. Баасы канча болду? Акчасын ошо 1 миллион деп атам. Ошо 1 миллионго ошо болсо берем. Бул жер себеби жакшы жер. Суу бар, таза суу. Свет келген. Кудай кааласа бул жерде мектеп бар, мектептин ордун калтырылган. Мектеп кайсыл жерге пландалган? Мектеп ушу бизден жогору жакта, ошо жактарга. Түшүнүктүү. Демек ушул айлана чөйрөдө мектептин пландары түшкөн. Буюрса. Түшүнүктүү. Көрдүңүздөрбү? Урматтуу отургандар, бул жердеги жергиликтүүлөр айтып атат, мунул үйдөн кийинки үй турат го, ошол үйдүн наркы тарабы мектеп үчүн ажыратылган жер. Демек бала бакча дагы ошол тарапка түшөт. Мына ушундай ээси айтты, бир чектин баасы 1 миллион, экинчи чектин дагы баасы ошондой эле. Ээсинин номери экрандарга камтылат, өзүңүздөр чаласыздар, байланышасыздар, келесиздер. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде баардык эле жаңы курулуштарын куруп эми көчүп келе баштаптыр. Беш кошкон элби? Бул жер беш кошкон эл. Жаңы конуш. Ооба, жаңы конуш. Мына ушундай урматтуу туугандар, беш кошкон эл, жаңы конуш, бала бакча, мектеп азырынча бул жерде жок, пландалган, бирок 1 километрден ары бери бар. Садик, демек ушул туштарда бар. Мына ушундай урматтуу туугандар, эсим номери экрандарга камтылат, көрүп турасыздар. Ылдый тараптан дагы келсеңиздер болот, а жогору тараптан дагы келсеңиздер болот. Маршрутка жогору жакта, конечно, 161 маршруттук каттам каттайт. Мына ушундай. Демек урматтуу туугандар, ээсини чаласыздар, келе бересиздер. Анда биз бул чыгарышты жыйынтыктадык, толук маалымат бергенге аракет кылдык. Эгерде толук маалымат берилбей калса, ээсинин номерин өзүнө түз байланыш аркылуу чыгып толук маалымат аласыздар. Документи даяр? Документи даяр. Кызыл китеби бар дедиңиз? Кызыл китеби бар.
Бар. Мына шундай. Силерге далил катардагын бир көрсөтүп коеюн. Мына жерде кранттан таза суу чыгып турат мына соседтердикинен, коңшулардын.